Караңызчы Кур'ан-ы Каримде Алла эмне деген кереметтүү аятты айтып атат. Ала бидикриллахи татмаиннул кулуб. Кабардар, ала кулак салып укула. Эки кулакты ачып укула, жүрөктүн кулагы менен укула, көңүл буруп укула. Бидикрилла, Алланын зикири менен гана татмаиннул кулуб, жүрөктөр бейпилденет, жүрөктөр рахаттанат, жүрөктөр тынчтанат Алланын зикири менен. Башка нерсе менен эмес. Алланын зикирин кылыңыз. Жүрөгүңүзгө рахат кааласаңыз, бейпилдик кааласаңыз, тынчтык кааласаңыз, Алланын зикирин бекер кармаңыз. Тоодо болосузбу, жайлоодо болосузбу, көчөдө болосузбу, мечитте болосузбу, үйдө болосузбу, сапарда болосузбу, кайгыда болосузбу, курсанчылыкта болосузбу, ооруда болосузбу, ден соолукта болосузбу, айырмасы жок. Алланын зикирин бекем кармаңыз. Алла субханаху ва таала жүрөгүңүздү тынчтык менен толтурат, бейпилдик менен толтурат, нур менен толтурат, рахат менен толтурат. Бардык кайгы, кыйынчылыкты, жаман ой, пикирди, кыжалатчылыктын бардыгын жок кылат. Ошон үчүн үйдө зикир көп болсун. Алланын зикир кылганын сыры, көп зикир кылса, адам көп зикир кылып жүрсө, нары бери басып жүргөндө адам ойлобогон, күтпөгөн сырлар ачылат. Ойлобогон, күтпөгөн Алла субханаху ва тааланын жардам эшиктери ачылат. Ошон үчүн иншалла намаз менен биргеликте эле саар кеч зикирлерди. Мына аялдар үйдө кызмат кылып, идиш аяк жууп, кир жууп, үйдү шыпырып, малдарды карап, тоокторго жем салып, ошол эле кезде машаалла уйларды саап, бисмилла менен айтып. Кол иш кыла берсин, тил зикирде боло берсин, тил өзүнүн ишин кыла берсин, кол өзүнүн ишин кыла берсин. Кол төшөк сала берсин. Кол казанды аралаштыра берсин, бирок тилди ким тил аралаштырбайт го. Тил өзүнүн ишин кылсын. Я. Субханаллах. Алхамдулилlah. La ilaha illallah. Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Ulu sözlerde aytınız. Periştelerden zikiri bu. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu akbar. Bu dünyadaki en ulu sözler. Her bir zikirde kılgan sayın beyişinizde birden darak dikiler. Azın ya bazar korgonda 100 darak dikken oңой emес. Biro 100 yolu la ilahe illallah aytıp koysanız beyişinizde 100 darak dikiler. Ertege görös, özünüz görös. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мирач кечесине кайтып келатканда 7-чи асманда Ибрахим пайгамбар жолуккан, пайгамбарыбызга салам айтып туруп айткан, үммөтүңө салам айта бар, айтып кой, бейиш бул эчтеке ушундай теп-тегиз майдан. Анын ошол дарактары субханаллах, алхамдулилlah, ла ilahe illallah, Allahu akbar. Канча айтсаңыз, машалла. Канча зикир кылсак, ошончо Аллага жакындайбыз. Ошон үчүн иншалла дуага бекем болойлу. Дуа менен чечилген маселе акча менен чечилбейт, билип коюң. Дуа менен бекер айткан эмес, жамгыр менен жер көгөрөт, дуа менен эл көгөрөт деп.